Алейкум, урматтуу биздин каналдын көрүүчүлөрү! Биз бүгүн Кашкар кыштак мал базарындагы малдардын, букалардын алды сатты баалары кандай экенин билип билмекчибиз. Каналга жазылбай турса, жазыла кетиңиздер. Каталыктар келсе, алдын ала кечирим сурайбыз. Анда эмесе биз баштайлы. Туугандар, бул буканы 100 000 сом деп атыптыр. 2,5 бука экен, багылган. Канча килограмм эт бериши мүмкүн? Комментария жаза кетиңиздер. 87 000 эл бериптир. Ооба, өзү 100 000 сом деп турат бул буканы. Бул 2 жашта бука экен, 70 000 сом дейт. 70 000 сом дейт, 66 000 берди, бербеди. Мына бука действительно семиз, туугандар, карасаңыздар, багылган бука 66 000 берди, бербеди, 70 000 сом дейт. Бул сары бука 2 жашар экен, 75 000 сом дейт. 67 000 бериптир, буга бербедим деди ээси. Бука бирок бою узун экен, семиз. Туугандар, бул чоң буканы көрүп турасыздар, бул бука сатылды. Бул союлганы сатылды, союлуп сатып, этинин акчасын берет экен, живой веске эмес. Буканы көрүп турасыздар, эң чоң букалардын бири базардагы. Бул буканы 70 000 сом дейт. 61,5 миң эл берди, бербедим деди. Туугандар, бул буканы көрүп турасыздар, действительно семиз бука, эл 80 000 сом берди, бербей атат. Мына арттан караганда деле семиздигин көрүп турасыздар өздөрү. Эл 80 000 сом берди. Туугандар, бул эки букага 105 000 сом берди, 60 60тан дейт ээси. 120 000 берем деди, 115 000 сом берди, бербей атат. Мына букаларга 120 000 сурап атат, 115 000 берди, бербей атат. Туугандар, бул эки букага 70 миңден 140 000 сурап атат. Багылган букалар кичине азоорок экен, мурдуна мындай темир салып коюптур. 70 миңден дейт. Бул букага 85 000 сурап атат, 70, 71 берди, бербеди. Бука действительно семиз бука, 1,5 жашар бука экен. Туугандар, мына бука сатылды 65 000 сомго. Туугандар, бул буканы 70 000 сом дейт. Эл канча берген, эл сураган жок дейт, азыр эле кирдим деди. Биз артын айланып көрсөңүз, букалар көп болгондон байланышы сүзүп атат. Туура түшөсүңөр үмүттөмүн. Ооба, баягыдан бери келип атат. Туугандар, бул сары буканы 80 000 сом дейт. 67 000 эл берди, бербедим дейт. 2 жашар бука экен, багылган. Сойгонго даяр. Туугандар, бул эки буканы 146 000 берди деди, бербедим деди. Бул бука менен наркы букага. Булар семиз, багылган букалар. 85тен дейт, айырпен штука деп айтканда. Онун шериги мына бул бука. Бул буканы 65 000 сом дейт. 65 000 сом дейт бул буканы. Эл 57 000 берди деди. Туугандар, бул букаларды 75 000 сомдон дейт, жаткан экөө тең. Ал жерде 98 миңден букалар сатылды, биз ошолорду да көрсөтө кетебиз. Мына көрүп турасыздар, бул чекедеги эки буканы семиздигин деле көрүп турасыздар. 98 миңден сатылды экөө. Алдыны көрсөтүп бере албайбыз. 98 миңден экөө сатылды. Туугандар, бул буканы 65 000 сом дейт. 61 000 берди, бербедим деди. Бул буканы 65 000 сом дейт. 1,5, 2 жаштагы бука, семиз. Анын шериги бул. Бул деле ушу 65 000 сом дейт. Мына эки бука 65 000 сомдон деп. Бул буканы 58 000 дейт. Туугандар, бул бука 56 миңге сатылды. Азыр биздин алдыбызда. Семиз, көрүп турасыздар. 56 миңге сатылды бул бука. Жеп алып келген кетти, алып чыгып кетем дейт. Бул букаларды 55 миңден дейт. Бул эки буканы 55 миңден 110 000 сом дейт. Туугандар, бул буканы 58 000 дейт, 55 000 берди, бербей атам деди. Караганда мындай семиз деле, союмга даяр деп ойлойм. Бул эки буканы 60 000 сомдон дейт. Көрүп турасыздар, семиздигин. Багылган букалар 58 000ден берди, бербей атам деп атат. Мына баланы тартып коет. Тез кабар. Мына анын шериги мына бул 58 000ден берди, экөөнө бербей атам деди, 63 000ден ал дедим, албай атат деп атат. Туугандар, бул буканы 40 000 сом дейт или 35 000 берди, бербей атам деди. Бул торпок, былтыркы. Бул буканын 50 000 сом кеми бар дейт, 46 000 берди деди. Эми ону жалган айтты, чын айтты, бир гана өзү жана Кудай билет. Туугандар, бул эки бука торпоктор 34 000ден алынды. Бул эркек торпокторду 30 000 сом кеми бар дейт. Биз азыр айланып баарын көрсөтө кетем. 30 000 сомдон кеми бар, баардыгы эркек торпоктор. Бул буканы 33 000 сом дейт, 31 000 берди, бербедим деди. Бул буканы 40 000 сом дейт, 41 000 сом, то есть кечиресиздер, 40 000 берди, бербей атам деп атат. Бука действительно жакшы, семиз торпок, бул былтыркы. Бул эки буканы 90 000 сом дейт, 75 000 берсе бере берем дейт, бирок 90 000 сом деп сурап турат. Бул буканы 45 000 сом дейт, туугандар. Бунун шериги бар экен, наркысы турган, аны деле 45 000 сом дейт. Азыр биз канча бергенин сурайбыз, эл канча бериптир. 1,5 жашар же 1 жаштагы букалар. Туугандар, биз адашып калыппыз, бул 45 000 сомдон деди, 41 000 берди, бербей атам деди мына эки букага. Бул торпок эркек 35 000 сом дейт. Бул буканы 42 000 сом дейт, 39 000 берди, бербей атам деди, 1,5 жашардагы бука. Бул буканы 40 000 сом деди, эл канча бергенин айткан жок. Көрүп турсуздар, бука семиз экен, 1,5 жашарда бука, бою кичинерээк. Бул бука 50 000ден сатылыптыр, алып чыгып кетти атат. Туугандар, малды баштадык. Мына бул 70 000 сом дейт, үчүнчү торпок экен, азыр боз экен. Уйдун өздөрү көрүп турасыздар, абдан уйду көрүп турсаңар, чоң уй, буту колу узун, өзү да чоң мал экен, боз экен, жакында туйт. 70 000 сомдон аз маз коюп берем дейт. Бул мал да анын шериги экен, 70 000 сом дейт. Көрүп турасыздар, экөө бирдей эле чоң болуп турат. Бул төртүнчү баласы экен туса, мына экөө бирдей эле болуп чоң болуп турат. Бул мунажын биринчи тушу жаңы ачма, 65 000 сом дейт, тууган эмес экен, азыр боз. Мына көрүп турасыздар, мунажын чоң, өзүнүн ар жагынан породасы чоң уйда экен. Бул уйда 65 000 сом дейт, экинчи тушкун азыр боз экен, жакындатып коюптур. Бул малдарды 55 000 сомдон дейт, үчүнчү туш экен, азыр боз баардыгы. Баштарын көрсөтө кетейин, мындай малдар породасы чоң уйдардан экен. Малдарды көрүп турасыздар, баардыгы жакшынакай уйлар. Бул чекедегиси баарынан да чоң экен. 55 000 сомдон дейт, сүйлөшөбүз баасын дейт. Малдар азыр боз, үчүнчү туш экен баарынын. Бул уйду 45 000 сом дейт. Төрттү тууган экен, азыр боз, 45 000 сом. Бул мунажын биринчи торпок экен, торпок ургачы 55 000 сом дейт. 6-7 литр сүтү бар. Мал чоң мал экен, бирок биринчи торпок болгон үчүн бул чынтына чоң мал. 55 000 сом кеми бар дейт. Бул малда 60 000 сом, торпок эркек экен. Үчүнчү торпогу. 7 литр, 8 литр сүтү бар. Бул мал сатылды 58,5 миңге, торпогу эркек экен. Бул малды 50 000 сом дейт, жалгыз бой экен, торпогу жок, боз экен. Бул уйга 63 000 берди, берди деп атат. Торпогу эркек экен, үчүнчү торпогу. 63 000 берсең, берем деп алып кетти. Туугандар, бул үйдө 70 000 сом дейт. Торпок ургач экен. Үчүнчү торпогу, 10 литрге чейин сүтү бар. Мына мал чоң мал экен, торпогу жакын эле туулган. 70 000 сом дейт. Муну 65 000 сом дейт. 6-7 литр сүтү бар. Торпогу ургач экен, үчүнчү торпогу. Бул жаңы мой экен, экинчи торпогу, туулган болсо, азыр боз экен. 48 000 кеми бар дейт. Бул деле ошондой, 48 000 кеми бар дейт. Бул үчүнчү торпок экен, туулган болсо, азыр боз. Бул койлор төрт түштүү койлор экен, баардыгы койлор солуктар. 9000ден дейт, семиз койлор, көрүп турасыздар. Ана оозачарга айтта жакындап калып сойгонго жакшы деп ойлойм. Бул сары кой тишин майдалап коюптур, 8000ге сатылды. Семиз экен, көрүп турасыздар, багылган экен. Бер, бер. 8000ге мына сары кой сатылды. Тишин майдалап коюптур, сойгонго даяр деп ойлойм. Бул койлордун баары 9000 сомдон дейт. Төрт тиш менен эки тиш экен аралыгы. Семиз, көрүп турасыздар, сойгонго жакшы. Боз эмес, союшка айдай тургандардан. 9000 сомдон дейт. Бул кой төрт тиш экен, 13 000 сом дейт. Козу, ургачы, кызыл эркек экен. 13 000 сом дейт. Мына козуларын көрүп турасыздар, козулар эгиз, жакшы экен. Бири эркек, бири ургачы. Бул койду 13 000 сом дейт. Алты тиш кой экен. Мунун жана турган козусу ургач экен. Жалгыз козу менен экөөнү 13 000 дейт. Эки козуну отдельно сурап атат. Экөөнү 5,5 берейин деп бербей атат ага. Койду өзүнүн 9га сурап атат. 9га бербей атат. Кошо сатам дейт. Эне баланы. Бул эки койду 8000 сом дейт. Козулары ургач экен. Беркинин тиши алты тиш, наркыныкы төрт тиш. Онда эле козусу ургач, козусун көрүп турасыздар, козусу мына чоң козудан, сүтү жакшы койлордун козусу чоң болот. Жакшы багыптыр. Бул козуларды 6000 сомдон дейт. Үчөө тең эркек экен. Эттери жакшы экен, кармап көрдүм. 6000 сомдон дейт. Бул козу кочкорлор 7000 сомдон дейт. Мына көрүп турасыздар, бул жерде баардыгын семиз, сойгонго даяр козу кочкорлор. Бул эки кочкор козулар экөөнү 20 000 бересиз. Действительно семиз экен эти. Өздөрү көрүп турасыздар. Действительно семиз, экөөнү 20 000 сурап атат. Жалгыз бирөө 8,5га, мына карасын сурады, бербеди. Бул жерде козу кочкорлор 7000 сомдон дейт, катары эле. Семиз, көрүп турасыздар, кыркылган. Баарына бир алсаң, 6,5дан кичине коюп берем дейт. Бул чоң кочкорду 20 000 сом дейт. Төрт тиштүү кочкор экен. Действительно семиз. Бул кочкорду 15 000 сом дейт. Тиши төрт тиш экен. 15 000 сом, төрт тиштүү кочкор. Бул кочкорду 13 000 сом дейт. Төрт тиш экен. Куйругу действительно, куйругу чоң бунун. Бул эки кочкорду 23 000 сом дейт. Тиши эки тиш экен, жаш козулар. Алып баксаңар болот же сойсоңуздар болот. Бул козу кочкор экен, 6000 сом дейт. Алып баксаңыздар болот же кээ бир кичине жерге сое берсеңиздер деле боло берет. Бул кочкорлорду 11 000 сом дейт. Беркиси эки тиш экен, наркысы тиш болсо эле кооз экен. Козулар багылган, семиз. Эки тиштүү кочкор 11,5 миң бери алып кете бер деп атат. Семиз экен. Атан ойлондо кандай экен. Действительно семиз кочкор. Акчасына жакшы эле деп ойлойм. Туугандар, бул жерде кочкорлор көрүп турасыздар, баары козу кочкорлор. 7200дөн дейт. Катары алсаң, баарын бир. Семиз баардыгы багылган кочкорлор экен, кармап көрдүм. Туугандар, бүгүн дагы баягы Совет Союздун койлорунан чыгыптыр. Бул жерде баардыгы эркек экен. 5000ден кичине жол коюп берем дейт. Көрүп турасыздар, баардыгы ошондой. Бул жердегилер кичине кара болуп кетиптир. Булар деле ошол эле койлор. Катар эле баардыгы. 5000 тагы бар. Ошол жана ак койдун, Советский Союздун койлорунан. 5000ден кичине жол коюп берем дейт. Баардыгы эркек. Бул козу 4000ге сатылыптыр, алып чыгып кетти. Ургач экен. Бул айдап келаткан чоң кой эки козулары менен 12,5 миң болуптур. Алты тиштүү кой экен, барып калыптыр. Мына эгиз козулары менен.